Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу Ош шаарынын тургундары, амансыздарбы? Анда биз бүгүн бул чыгарылышта сиздер менен Ош шаарындагы жаңы, көпчүлүк элдер билбеген жаңылык менен бөлүшөбүз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз Ош шаарындагы Фрунзенский кичи районундабыз. Ал эми биз көрсөтүүчү жай бул Ош шаарында белгилүү болгон Фрунзе гипермаркети жана ошондой эле ошол Фрунзе гипермаркетинин экинчи филиалы дагы мына ушул Фрунзенский кичи районунда жайгашкан. Ачылышы 16 февраль 2019 жылы күнү болот. Саат 10:00 башталат. Ош шаары, Ленин көчөсү 111. Болжолу менен мына ушул Жалал Абад кафесине жетпестен, резиденция тарапты көздөй жүргөндө Жалал Абад кафесине жетпестен жайгашкан мына ушул Фрунзе гипермаркети. Бул гипермаркет 16 февраль күнү ачылышы болот. Андыктан сиздер ушул гипермаркеттин ачылышына келип кетсеңиздер болот. Ал эми бул жагынан ориентирди толугу менен түшүндүрсөк, мына ушул Горгаздан светофордон резиденция тарапты көздөй жүргөндө мына светофорго жетпестен мына ушул Жалал Абад кафесинин жанында жайгашкан Фрунзе гипермаркети. Андыктан урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, келип Фрунзе гипермаркетинин ачылышына катышып кетсеңиздер болот. Биз менен бирге болуңуздар, биз элдин кызматында боло беребиз. Өзүңүздөрдүн ар кандай сунуштарыңыздар болсо биздин каналга же болбосо биздин ушул видеороликтердин астына комментарий аркылуу калтырыңыздар.